Комиссиянын мүчөлөрүнүн баары сегиз, жыйналышка катышкандары сегиз. Угулду эсептөө комиссиясынын төрагасы депутат Акаев. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасы жөнүндө маалыматы. Бардыгы 90 бюллетень даярдалган, добуш берүү үчүн 87 бюллетень берилген. Добуш берүү үчүн урнаны ачканда 87 бюллетень чыккан. Жараксыз бюллетендердин саны бир, керектен чыгарылган бюллетендер үч. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасында депутат Шакиев Нурланбек Тургунбековичтин талапкерлиги үчүн макул 80, каршы алты добуш берилген. Чечилди. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагалыгына депутат Шакиев Нурланбек Тургунбекович шайлансын. Урматтуу депутаттар, протоколду бекитип койсок, добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул 76, каршы бир, баары 77, катталды 85. Протоколду бекиттик. Урматтуу депутаттар, эми Жогорку Кеңештин токтомун бекитип койсок. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 81-беренесинин биринчи жана үчүнчү бөлүктөрүнө жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 19-беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши токтом кылат. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыктары боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Шакиев Нурланбек Тургунбекович Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы болуп шайлансын. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2021-жылдын 29-декабрындагы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Мамытов Талант Турдуматович Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы кызматы ордуна шайлоо жөнүндө номер 4-токтомунун биринчи пункту күчүн жоготту деп таанылсын. Ушул токтом кабыл алынган күндөн тартып күчүнө кирет. Токтом долбоорун добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул 78, каршы жок, баары 78, катталды 85. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы болуп Шакиев Нурланбек Тургунбекович шайланды. Келип өз ордуңуздан орун алсаңыз болот. Урматтуу биздин аксакал коллегаларыбыз, алып келсеңиздер болот. Рахмат, урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар. Сиздердин ишенимиңиздер мен үчүн чоң жоопкерчилик жана карыз деп ойлойм. Буюрса, ушул жоопкерчиликтүү жумушту сиздер менен биргеликте татыктуу аткарууга аракет кылабыз.